Акмөөр Жантай баяны. Дастандан үчүнчү бөлүк. Жантайдын биринчи түшү. Шуңкар. Жантай түшүн айтып жатат. Жайында көргөн түшүн минтип айттым. Бийик жар кулап бара жаткан чагым. Шартылдап учкан шуңкар илип кетти. Бул шуңкар эмне болчу, айтчы дайнын. Акмөөрүм, асыл жарым, айкын күнүм, асылды сендей жандап өмүр сүрдүм. Тапкан соң бүтүн дүйнө кезип аалам, тердим го махабаттын өмүр гүлүн. Өргөөмдө алтын болдуң, күмүш болдуң, акылдуу сөздөрүңө жык толтурдуң. Аялуу асыл жансың, Акмөөр жарым, перизат, мен өзүңө ыраазымын. Өзгөчө аял болуп жаралдың сен, өрттөнүп жүрөк канга таралдың сен. Тапкычым, айтчы, бул түш эмне болот деп сурап, карегиме кадалдың сен. Капырай, Жантай дагы эмне айтты? Жабыгып жүрөк сыздап келе жатты. Кагылам ооз жараткан, айтчы деги, бул дүйнө кай тарапка сапар тартты? Капалуу болбо, деди баатыр Жантай. Түшүмдү өзүм жоруйм мына мындай. Жогорутан келген алгыр кушум сенсиң, көтөрүп учкан мени асман жандай. Бийик жар, жардан учтум ылдый карай, көңүлүмдө токтоолукту эстейм далай. Шуңкардын келип илип кеткен чагын азыр да көрүп турам, унута албай. Ургаачы шуңкар экен кең асманда, көзүнөн нур чачырайт кенен ачса, түшүрбөй жар түбүнө илип кетчү шуңкардын шуңкары бар чанда гана. Жашыл төр жайлоо бети кенен жайкап, ылдыйдан эл көрүндү мени байкайт. Жантай хан кең ааламга чыккан кезде адамдар угуп дайынын чындык айтат. Ургаачы шуңкар кетти бийик бийик. Ааламга кирип барды ойноп ийип. Ортодон келген куюн бөлүп азга, кайтадан биригишти көңүл сүйүп. Кагылам, асыл жарым, уккун мени. Арт жагын дагы айтам сөздүн, деди. Аялам бүт айланып кеттик, анан бул дүйнө мен армансыз өтөм деги. Өйдөгө чыгып барып бийиктедим. Аркалап бүтүн аалам серпилгениң. Кокуйлап турган кезең менде болот, бийиктен ылдый кулап кеткен кезим. Асмандан атырылып сен келесиң, ааламдын нурун төгүп дем бересиң. Тээ төмөн чуңкур жайга түшүрбөстөн ылдыйдан сууруп алып сен элесиң. Кокуйлап турган чагым ошол болоор. Куладым тээ бийиктен, кимдер зордоор. Капыстан чөгүп бара жаткан кезде ал шуңкар илип кетип кайра коргоор. Боздобой калат экем, уккун мени. Ургаачы шуңкар сенсиң учкан тиги. Аркалап бүтүн дүйнө, бүтүн аалам, тээ бийик учарыңды билгин, деди. Ал шуңкар бийик бийик алып учту, жаркырап кең ааламдын келди оту. Кокустан түшүрбөстөн бекем кармап, алыскы бейиш жайга келип конду. Коротпой бир да талың эч бир жерге ал шуңкар айланганы ай периге. Бейкуттук, тынчтык болуп айланада ал пери Акмөөр дешти ошол жерде. Перинин перилигин көрдүм анда. Бүт аалам колун созду акылманга. Аялам жаркып нурун чачып турса, чогулган топтон чыкты асыл заада. Кагылам, Акмөөр жарым, сөзүмдү ук. Бул түшүм бекер эмес, көңүлүм ток. Көргөн түш көңүлүмдөн кетпей келет, кадырын ал түштөрдүн билгин демек. Кел берсип турган кезиң ушул чакта, түштөрүм төпкелерин эске сакта, береги балдар сени коргойт далай хан, Жантай хан атын сактап очок ачпа. Тагдырдын буйруганы ушул, деди, уруксат кылды Кудай түшүн эми, түбөлүк кетчи жайым жакын калды, акылман ой айтылар учур келди. Тууганың. Болот аалам нурун чачкан, бүт дүйнө көрөт сени жашыл бактан. Сүйкүмү жер бетинен ашып ташып, ак мөөрдөп сени сурайт тунук асман. Жантай баатырдын биринчи керээзи. Кокустан көргөн түштүн элестери дем берсин келечекке белестеги. Тың болуп эрктүүлүктөн тайбай тургун, атагың дүйнө кетет күткүн демди. Кесирлик кыла көрбө, ханышасың, хандыктын сырын мыктап салмактагын. Аркалап келген тагдыр башка түшпөй сактай жүр кыргыз элдин каада салтын. Желкеңе чачты бекем түйгүн эме, кыркалап карап турар кезиң келди. Канатташ болор журтуң, кыргыз калкы, кайраттан тайбай бекем тургун деди. Туугандан тууган чыгат унутпаса, душмандар тишин салар ар убакта. Алсырап алдан тайса өрттүү дене, керээзим, эсиңе ал ошол тапта. Байлык бул дөөлөт эмес менчиренген, бакытым кайда экенин билем күткөм. Даанышман акыл сөздөр топтолгонун эсиңе сактап калгын ушул кезден. Элечек баштан түшпөй өйдө болуп карагын, бүтүн кыргыз элин коруп. Эсиңен танып калба кыйын кезең, акылман аял элең тез токтолуп. Токумсуз аттай болуп жайдактала, сырыңды эл алдында ачпа аста. Душманың балталаса арттан келип, алдастап ыйлактаба мүшкүл чакта. Ырымдап айтаар сөзүм кайра кайра береги каракат көз сырдакана. Бектердин көзү келсе тешетектеп, алдыртан аста басып тик караба. Жаркырап турган чагың, айым паша, өйдө ылдый сөздөр болот, көзүң кара. Өргөөдөн чыкпастан сен ушул бойдон жаантайдын өргөөсү деп бекем сакта. Ак мөөрдөп сөздү салат кейсарам, эмнеге кор болосуң сен суйсалган? Толукшуп турган чагың, кел кучакка, эмерсе көздү кызып алданбасаң. Айтайын, жаман көрбө, асыл жарым, акылдын тунук кечи байрыласын. Алдыңа келген хандын, келген бектин жактырып бирин дагы каалабагын. Кайратың тайбай барсын, айтаар сөзүм капыстан келет болот, аны сездим. Артыңдан издеп келип сөздү салса, каалаба кетиргениң, ал келбесин. Артымда калчу урпак Жантай хандан, жактырып турат кыргыз баатырлардан. Ханша атка конуш бийик сөйлөт, булгабай сактап жүрүп дүйнө салсаң. Хандыктын хандыгы бар ардакталчу, кайраттуу болсун баалдар, тартпа кайгы. Кейибе жаш калдым деп Жантай хандан, белиңди буугун бекем кумсарбачы. Өргөөмө келген жандын көңү толсун, хан Жантай өргөөсү деп сөзү болсун. Суйсалып турган жары аппак мөөрү билгизбей жайгарат деп тополоңун. Темирдей эркти берген Кудай сага, акылман чыгаан болгун дагы артымда. Жан эрким, асыл мөөрүм кеп салайын, аялдан асыл заада чыгат чанда. Түшүмдө көргөнүмдү айттым да ана. Абайла, айың сөзгө кулак салба. Акыры жүрүп ак мөөр атың сенин ааламды дөңгөрөтөт асылданта. Сезилип калды мага ушул тапта, жөнөкөй тагдыр эмес болгун аста. Жактырып турган жарың Жантай болсо, төшөгүн булгатпастан аруу сакта. Айланам, асыл жарым, кымбат белек, Кудай да табышмагын айтып келет. Ханша атка конгон ушул аял Теңирдин нак белеги мага демек. Маал маалы карап сени ойго батам, толгонуп уктай албай таң атырам. Түшүмдө аян берген табышмак сыр, дүйнөдөн кантип көчөм сага айтпастан? Жаш күнүң ал кезеңде бир аз гана кетирдиң бир кемчилик, бирок мага жамандык алып келбейт, эске салбайт тагдырдын арттырары чындык тура. Тагдыры балдарымдын зор болсун дейм, кыргызды сыйлап, пейли кең толсун дейм. Мойтоңдоп жүргөн балдар баатыр болуп, кыргыздын элин жоодон коргосун дейм. Койнумда жаткан жарым асыл элең, бал шекер аралашкан сүйүү берген. Сүлкүлдөп турган чагың эстен кетпей, азыр да тамшанамын жерибестен. Саратан жайдын толуп турган чагын эстеймин, түшсө оту чагылгандын. Өрттөнүп барган жүрөк жалындатып, мөлтүлдөк сүйүү чачкан таттуу балым. Байкагам, бүт көңүлүң мага буруп, болот эстей калчуң ичтен тынып. Ыргалып турсаң дагы билдирбестен, сүйөм деп айтчу элең нур толтуруп. Башыңда элечегиң түшпөсүн дейм, бүт аалам сени гана сүйлөйт белем. Сүлкүлдөп турган ак мөөр ушул дешип, асмандан жерди көздөй үндөйт экен. Ургаачы болсоң дагы арстан болдуң, сыр бербей, унчукпастан колдогонуң. Жантайдын асыл жары Акмөөр делип, кыргызга маалым кылып мени койдуң. Манчыркап кетпесин деп жаш чагыңда чыгарбай жүргөн элем, капаланба. Калтырып кетер чагым азыр келди, айтылсын каткан сырлар картайганда. Жантайдын жамандыгын көп чыгарбай, бааладың барктап, сыйлап, милдет кылбай. Мээримиң төктүң мага жаш балача, мөлтүлдөк бул жашооду сырды бузбай. Сырымды айтаар жарым, акылманым, артымда калчу белек кадырлайын. Сезилчү улуу мүдө айкын болсо, махабат ысык оттой жалбыртасын. Улуунун улуулугун сенден билдим, сулуунун сулуусу деп сени сүйдүм. Аялам тунук акыл сага берген, жалындап турган чокко далай күйдүм. Улгайып калдым бүгүн, аттиң арман, аркамда калсын балдар өсүп барган. Көөнүмө бүтүн аалам чачкан сүйүү жер бетин каптап толсун, болбой жалган. Каныма сиңип калган ширин күлкүң, ардактуум, асыл жарым, күлүп жүргүн. Мүңкүрөп калбагының кеткенде мен, артыңда балдар менен өмүр сүргүн. Тунуктук аруулукка катарлашса, түңүлтпө төшөгүмдү, түк бастырба. Тазартып ак өргөнү балдар менен өткүнүң бул дүйнөдөн сен такыба. Тагдырың коштуң мага буйрук экен, ал буйрук кудайдан го, сезе билсең. Балбылдап келген сүйүү адамдарга ааламдын чоң белеги ушул бекен. Мээримиң төктүң мага, асыл жарым, баатыр деп сыйлаганың сыймык дагын. Саргайып турсаң дагы билгизбестен, тазасын махабаттын чачтың дайым. Күнсүңбү, айсыңбы дейм ойлоп кээде, ортоктош болоюн мен ушул кепке. Башыңды өйдө кылып сөзүмү укчу, манчыркап сүйүп өттүм кадыресе. Эрезе жетип барат балдарыңда, эркелеп жөлөк болчу мал жаныңа. Буралып турган чагың дале болсо, эч кимге кыйбаганым чындык жана. Калдайып турсаң жакшы болор эле, камчы дайым көрүп катарлаша дардактап салган кээ бир акмактардын жолун бууп, жолдук кылып бүгүн сага. Кайрадан унчукпастан башты салып, ойлонуп көпкө калды Жантай барып. Жабыркап ичтен сыза кабак чыты, жөтөлүп сөз сүйлөдү жол уланып. Эрдигим далай айтып кыргыз келген, Ала Тоо ичинде мен баатыр делгем. Ардактап Жантай ханды сыйласаң да, билгизбей сыр жашырдым далай сенден. Саал азга башты буруп карап мени, кагылып жүзүм сылап төгүлгөнү, тунжурап айтчы сырын ойлонгонсуп, ордунан тура калып мындай деди: «Кылычым асыл белек, бабам берген. Бактылуу болот ата бала деген. Баланын балжытындай жыпар жыттан дүйнөдө бал татыган өмүр сүргөн. Карачы, оттуу кылыч жоону сайган, бел кылып сактаганың алгын ылдам. Коштошуп о дүйнөгө кеткенимде уулума. Берип койгун унутпастан. Уктум да, жүнүң күйүп өлгүм келди. Ойлорум бырчаланды, эмне деди? Эрезе жете элек балдары деп жанчылып, денем түтөп өрттөлгөнү. Өргө чык, кемибесең кесир кылып, кээ учур жаман сөздү сүйлөп туруп. Жактырбай калсаң эгер жат адамды, кабагың чытый көрбө, жүздү буруп. Камчомдуу жакшы аялды сенден көргөм. Мөлтүрөк белегимсиң Кудай берген. Артымда калган дүйнө сансыз мүлктөн бөлдүрүп, өз өзүнчө белгилегем. Маал маалы чылк ойлонуп үн катпады. Ал акбал жайды сурап тим жатпады. Текчеден алып туруп бир кутуча, алгын деп сунуп, мага сөз айтканы: «Алтындын алтын деген сырлары бар. Бул алтын ата баба белеги, ал. Жоготпой катып койгун бекем жайга, балдарга чачсын жарык алтын нурлар». Эзелки алтын буюм сырдуу тура, чийими көздү алдырат миң кубулма. Көөнөрбөс сүйүү сымал алтын буюм, каукардын түсү өчпөйт, сыры ушунда. Карачы, кызыл көздүн кызыл нурун, жаркырап үй ичинде толду сырың. Капырай, алтын кымбат асыл затпы, асыл зат, сезгим келди асылдыгың. Колуңа ал, алтын буюм белек кылам. Мойнуңа илип алгын сунду ылдам. Сапарың болсун бийик, чөкпөй көңүл, салкын төр, жашыл жайлоо мекен кылсаң. Саргайып сары ооруга батпасын деп, бак дөөлөт үйдөн такыр качпасын деп, ырымдап катып койгом ушул жайга. Бул алтын бакыт таалай ап келсин көп. Саалазга капак чытып карап калдым. Бул алтын кандай белек, айтчы дагы. Сыры бар болгон дедиң, чечмелечи, неликтен сырларыңды буга салдың? Бурулуп карап мага мындай деди: «О, Акмөөр, эсиң барго, кара эми, кан жанга мыктап сиңген кызыл жүздөр, ар көздүн бир көзүндө бакыт деми. Байлыгым болсоң өзүң айдай толгон, өзгөрүп көңүл кетчү тополоңдон. Ток жүрүп сүйсөм дагы, тагдырлаш деп көңүлүң кирдетипмин кээде ойлосом. Кызыл көз алтын сымал баалуу элең, барктачу маалың келди эми, не дейм? Бек сактап бул алтынга сырды салып, жашоомдо арнап сага камдагам мен. Капырай, мындай кандай адам жантай дедим. Сүйлөгөн ар бир сөзүн салмак менен, саргайып турса дагы жалбырактай көп сырды сүйлөй алган адам экен. Айтылды мүдөө окуп ойду сезимдеги алгынын жапты куту, белек деди. Бекитип сактап койгон жоготпостон, баатырдын сырлары көп белестеги. Бетимден сылап азга карайт дагы, таң калам, бул адамда өрнөк барбы? Өмүрдү өйдө кылчу жылаажындай чоң сырлар чыгып аздан айтылганы. Сырдуу куту. Карачы, колун мага азга сунду. Капырай, кандай сырды айтып туру. Акырын бурулуп ал артка карап, суйруп чыкты кайрадан башка куту. Карадым, көзүм артып, эмне деген кутуда сыр сакталып бапестелген? Ачылчы куту дедим сүйлөп ичтен, жантайдын жан дүйнөсүн ача билген. Капкагы чоң ачылды, эчтеме жок. Болгону ийне жипти катып койгон. Колумдан түшүп кетсе, ийне кокус жоготуп, издеп таппай шорлобосом. Иргилтпей жантай мени карап азга: «Мөөркан, колго алчы муну, карма. Ийне жип баяны бар, угуп тургун, кутуча түйүндүү сыр бул жалганда. Ийненин көзү деген өмүр», – деди. Бүт өмүр ийне сымал ичкергени. Улантып ойду салып ал кайрадан, мемилдеп аккан суудай мемиреди. Аз өмүр, ийне көзү ичкеси мал, адамдар жип болобуз, көңүл улаар. Бүлбүлдөп ийне көзүн жибеткөндөй, биз дагы өмүр сүрдүк, жашоо татаал. Көзүнөн ал ийненин өттү тагдыр, жип сымал жалгыз өмүр жабыккандыр. Ийненин көзү эгер бүтөлбөсө, жип үчүн турмуш, жашоо салтанат бул. Ичке жол өтүп бардык, ийне көзүн ийрейип турган жипти түздөп көргүн. Түздөсөң, кайра ийрейип калган сымал, турмуштун жолу ийри, өзүң көрдүң. Көзүнөн ийне өттү жипти байка, узун жип колдонулбайт узанганда. Өмүрү адамзаттын кыскаргандай, жип дагы кыркылат көп, сыр ушунда. Жип сымал өмүр сүрдүк түздөп, чоңдоп, тайкысын тагдырлардын келдик комдоп. Корсоюп кээде калдык ушул жиптей, түз болсок, кээ учурда койколоктоп. Колумдан ийне түштү, тагдыр көзү, байкоосуз талкалаба өмүрлөрдү. Ийненин көзүнөн жип өткөн сымал, өмүр да кууш, кыска экен көрчү. Теңирдин табышмагы кызыктыра, тагдыры адамзаттын миң кубулма. Жип сымал ийри буйру биздин жолдор, түздөлбөй өмүр өтөт чындыгында. Түздөймүн жипти улам өмүр түздөп, өрөпкүйт оттуу жүрөк көзөп көзөп. Көөнүмдөн кетпей турду ушул тагдыр, тагдырдын сызыгында мээнет күчөп. Улайм сырды кечкурун толгон айдай, керемет жашоо болсун аткан таңдай. Күн сымал бүтүн дүйнө сырга бөлөп, адамдар отталсын сенден таңдай, сенден тандай. Экинчи түш «Ак булут» деп аталат. Бул кийинки төртүнчү бөлүмгө киргизели. Өмүрбүбү Бигелиева «Акмөр жантай» баяны 1996-жылы жазылган. 1996-жылы «Теңир аалам жана мен» китебинде жарык дүйнөгө чыгарылган. Сиздерге ыраазычылыктарымды билдирем. Бар болуңуздар.